Бир туугандар, Ыйсанын сүйүүсү менен салам айтам. Баардыгыңыздарга тынчтык болсун. Мен ушу 11-Забур менен бөлүшүп атам. Ырчылар тобунун башчысына, сегиз кылдуу аспап менен Дөөттүн забуру. Теңир, куткар, анткени адил адамдар калбай калды. Адам баласынын арасында ишенимдүүлөр жок. Ар ким өз жакынына жалган айтуудан, жүрөктөрүнүн аңкоолугунан кошомат кылып сүйлөшөт. Теңир текеберине сүйлөгөндөрдү, кооздоп сүйлөгөндөрдү кырып жок кылат. Биз тилибиз менен жеңебиз, оозубуз менен өзүбүздүкү эмне айтсак, өзүбүз билебиз. Бизге ким кожоюн экен дегендерди Теңир жок кылат. Кедейлерди талап тоноп жатышкандыктан, жакырларды онтоп жатышкандыктан, азыр ордуман турам да, мыйзамсыз тарабынан кысымга алынып жаткан адамды жардам берем, дейт Теңир. Теңирдин сөздөрү таза, сөздөрү топурактан тазаланып, меште жети жолу эритилген күмүш. Теңир, сен аларды сактайсың, аларды ушундай адамдардан түбөлүккө коргойсуң. Адамдардын начары жогору көтөрүлгөндө, баардык жерде кудайсыздар көбөйөт. Омин.